Кумтөр компаниясынын кызматкерлери бир жылдан ашык убакыттан бери жумуш сааттарын жоготпой эмгектенип келатышат. Бул оор климаттык шартта татаал жабдыктар менен колдонуу коопсуз болушу мүмкүн экендигин көрсөтүп турган олуттуу жетишкендик. Бийик тоолуу эмгек шарттарында айрым тобокелчиликтерди жараткан көптөгөн өндүрүштүк милдеттер аткарылат. Бирок компанияда эгерде дайыма аларды өз убагында аныктап, тажрыйбалуу бааланса, натыйжалуу жок кылууга болот деген ишеним бар. Наступает холода. Суук түшө баштады, ошондуктан сураныч, өзүңөрдүн жабдыктарыңарды текшергиле. 2017-жылы Кумтөр компаниясы ишкананын бардык өндүрүш тилкелеринде Work Safe, Home Safe, жумушта да, үйдө да коопсуздук уникалдуу программасын киргизген. 3000ден ашык адам, көмөкчү уюмдардын кызматкерлери кошулуп, атайын тренингден өтүштү. Люди уже начали более осознанно соблюдать правила техники безопасности. То есть Элдер бул эрежелер сактоо үчүн гана жазылбастан, эң биринчиден өзүбүздүн коопсуздугуна арналгандыгын түшүнүп калышты. Состояние аябай эле эме болуп атат, көрмөй атыптыр. Кумтөрдө бүгүнкү күндөгү эмгекти коргоо жааты боюнча эң мыктылары колдонулат. Мисалы, бардык техникаларды оңдоп түзөө жайында катуу эреже бар. Жабдыктарды оңдоп түзөөгө жоопкерчиликтүү гана адам тие алат. Бардык жумуштар инструкцияга ылайык жүргүзүлөт. Ошондой эле дагы бир натыйжалуу эрежелердин бири — ички көзөмөл системасы. Анда эмгек коопсуздугу боюнча жумуш орундары тыкыр текшерилип турат. По результатам сегодняшней инспекции я намного, скажем так, доволен. Бүгүнкү текшерүүнүн натыйжаларына абдан ыраазымын десем болот. Бул оор техникаларды тейлөө бөлүмүнүн мастерлери жумушчулар дагы милдеттерин так аткарып, алдыга жылып жатышат. Вперед. Кумтөрдөгү коопсуздук системасын өнүктүрүүдөгү маанилүү баскычы стоп диалог болуп калды. Ар бир жумушчу кооптуу ишти токтотууга укуктуу жана кесиптешин иштеги коопсуздук тууралуу эскертип, маселени жолго салышын айта алат. Андан тышкары, Кумтөрдө коопсуздукка болгон көз карашты өзгөртүүгө жардам берчү башкача эрежелер дагы иштейт. У нас есть еще правила подход к рабочему месту. Бизде дагы жумуш ордунда болгон мамиле сыяктуу эрежелер бар. Кызматкер жумушту баштаардан мурун адегенде коопсуз болуу үчүн өзүнүн жумушчу ордун даярдоосу керек. Жумуш учурунда да дайыма коопсуз болуусу шарт. Жумуш аяктагандан кийин дагы кызматкер коопсуз абалда ташташы зарыл. Также Өндүрүштөгү жетишкендиктер, анын ичинде жумушчу убактыларын жоготпой рекорд коюу Work Safe, Home Safe программасынын киргизилиши менен байланыштуу болууда. Бардык майда жараталуу дагы жумушчу убактысын жоготууга жана артка тартууга алып келет. Бирок рекорд 406 күндөн бери сакталууда. Бул дагы Кумтөр ишканасынын кырсыктарды нөлгө түшүрүү максатынын ишке ашып жаткандыгынын далили катары карасак болот.